Салам алейкум. Шабдол канча болду? Шабдол кимдики? Канча болду шабдол? 100дөн? Шабдоллар 100дөн экен. Бирок розница баасы. Шабдол канча болду? 65. Коробкасы 65. Килограмм. Канча килограмм чыгат? 5 килограмм чыгат. 5 килограмм, а? Эзилгендер жок? Эзилгендери жок мына. Шабдол 65 сом экен. Кызыл кабы? Да. Жүзүм канча болот? Жүзүм 85, 75, 65. 85 сом, а? Үч кылы бар. Мыналар кишмишпи? Кишмиш канчадан? 100 сом. Ящики 80 сом. 85, 80 болуп берет ящики. Кетмен сат. Каердики? Мындай алып кетиң. 70тен болуп Ордой берет. Моторсто арзан экен, ошол жактан алып келесиздер, да? Алып келе бер ошол жактан болсо. Кишмиш канча дедиңиз? 80. Ящики. Эске 100. Канча килограмм чыгат? 10 чыгат. 7-8 чыгат. 3-4 килограмм алса болот, а? Так, мына шабдоллар 50дөн болуп тур. Коробкасы. Коробкасы менен алсаң, килограмм 50дөн. Килограмм 50дөн. Канча болду? 50 болду абы? 50, болор эле, 50 болот, аз эле калдым да келген. Эзилген пезилгени жок. Свежий компот кылса болот. Кичине эзилгенирээк керек эле. Эзилгенирээк керек беле. Ушулар кайсылар бар? Ушу жумшагынан тандап аласыз да андайчы. 7, 4, 50. Канча бул? 285 болот. Түшүп бер. Үч эле чыгат. Кичине түшүп бериң эми бул эзилгенирээкти. Уже болот. Алмуртту канча дедиңиз? Эгер ошо коробкасын алсаң, 55 болот. А, каердики? Местный. Бишкектики, а? Чүй. 65тен өзүчө. Чүйдүкүбү? Ооба, местный. Дагы майдай сору, бирөө жеп деле көрөбү. Аз сүттүн. Калды, арзан берип коеюн. Шабдолуңузду алды, 50дөн алдык шабдолуңузду. Шабдол каердики? Кызылдыкы абы? Шабдол кызыл. Чукоргон. Кызылдыкы, ооба. Бул груша, алмурт болсо чүйдүкү экен, а? Чүйдүкүбү? Эмечи мына шабдолу. Нектар. Нектар Өзбекстандыкы. Өзбекстандыкы. Мунун канчадан? Болушу 70. 70тен, а. Муну килограммдап бере бересизби? Жок. Неме өтөбү? М банк, Эл сом өтпөбү сизде? Жок, андай жок. Өрүктөр кайда? Көлдүкүбү? Башка жердики калбады окшойт. Өрүк. Августта. Өрүгүңүз канча болду? 5. Коробкасын, а? 45 болуп калса, анда ит пакет. Жок. Ушу коробкасы менен алсаң. Коробкасы менен алсаң 45, а? Мына неме? Анар 120. Жакшы пише элек бу. Кара болчу эле да? Жок, азыр жаңы пишкен. Азыр ушундай болот экен, а? Анан кийин берки жанагындай А. бирдеме кабыкты. А. Ошолор кызыл. А, бул деле бирок даамы жакшы, а? Азыр буну жеп көрчү сен. А. Жок, азыр эми кийинчерээк алабыз. Азыр. Жүзүмчү. Жүзүм канчадан? 75тен. Да Өзбекстан, а? Тажик. Өзбекстан. Кеткен сап деп. А, 75тен, а? Жакшы. Так, шабдоллар. Мына шабдол канча болду? 75. 75тен, а? Канча килограмм чыгат? Канча? 6 килограмм. 6 килограмм. Мыналар кишмиш эмес, а? Кишмиш деп. Кишмишпи? Канчадан болду? Канчадан болду? 85. 85. Алмалар каердики? Алмалар Токмок Дала деген сорт 80. Жакшы. Баалар ушундай экен. Мына шабдолучу? Шабдолалар 70тен. Лола деген сорт да, тиги көгү дагы 70. Булар каердики? Өзбекстан. Өзбекстан да, өзбекстанский шабдолалар экен. Жакшы. Сары Өзөн базарында жүрөбүз азыр. Сары Өзөн базарында. Сары Өзөн мөмө базары, оптом базар. Кара жүзүм канчадан эле? 65 берет. 5тен, кайсы кызыл, мынабы? Дамский платье. Жакшы, жакшысын алып кет. Баалар ушундай экен. Мөмө баалары Бишкекте. Бүгүн обедтен кийин болуп калганчы кичине базар бүтүп калыптыр. Базар азайып калыптыр. 55тен. Алма 55тенби? Каердики? Жалал Абад алмасы. Бул алмачы? Бул деле жалат. Бул да 55, а? Алмурутчу? 55тен, а? Чүйбү? Чүй. Жакшы. Моларды. Мол ушул жака алып бар. Артын бетин жаап. Сары Өзөн базары, бирок азыр базар бүтүп калыптыр. Баалар ушундай экен, өрүк. Көлдүн өрүгү калыптыр азыр августта. Жүзүм канча болду? Жүзүм 65тен. Кишмиш 80 кылып берем. Кишмиш уругу жок да бул, а? Булар билбейм уругу. Кишмиштик урук болбойт да өзү, а? Уругу жок болсо канча болот? 65 кылып берем бирөө болду. Кара. Так, мына алмурут 50дөн экен. Коробкасы менен алсаң, килограммын 50дөн берет экен. Бу да шабдолдун түрлөрү. Көрүңүзчү, аке. Канча болду? Буларбы? Алмуруттар, а. 35тен болсо, бул жерде арзандап тетиги бар, 45тен, 45тен болсо. Э. Түйү ар кандай? Ону мына чоңдору бар го. Биз ал жакта майдалар жаңы майда, майда чоң аралаштырып ошону эки бөлүп сата берсек. Тиги майда эмес. Каердики? Чүйдүкү эле. Чүйдүк, да? Местная красавица? Лесная красавица. А, лесная. А, лесной деген, а? Лесной деген сорт. Алмурут уже пышып калыптыр да? Бул 50 кылып берет. Эч ким бербейт. Так. Бишкекте Сары Өзөн мөмө базарында жүрөбүз. Азыр базар түштөн кийин болгон үчүн базар бүтүп калыптыр. Мына жерлерде мөмө жемиш сатышат ичинде.